Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев бүгүн каржы министри Адылбек Касымалиевди кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчысына үстүүдөгү жылга республикалык бюджеттин аткарылышынын жүрүшү, ошондой эле анын киреше бөлүгүн бекемдөө боюнча жүрүп жаткан чаралар жана кийинки жылга республикалык бюджеттин алдын ала параметрлери туурасында маалымат берилди. Адылбек Касымалиев президентке бюджеттик чыгымдардын натыйжалуулугун жогорулатуу, жарандар алдындагы социалдык миндеттемелерди аткаруу жана бюджетти толуктоонун механизмдерин мындан ары өркүндөтүү боюнча аткарылып жаткан иштер туурасында маалымдады. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев макроэкономикалык туруктулукту сактоо жана туруктуу экономикалык өсүштү камсыз кылуу боюнча мамлекеттик башка органдар менен бирге шайкеш иш жүргүзүүнү камсыз кылуу зарылчылыгын баса белгиледи. Кыргызстандыктар кандай оорулар менен көп ооруй тургандыгын улуттук статистикалык комитети маалымат берди. Мекеменин маалыматына караганда 2016 жылы ВИЧ дартына 627 адам кабылган. Бул көрсөткүч ар бир 14 саатта бир адам ВИЧ дартын жуктуруп алат дегенди түшүндүрөт. Ошондой эле кургак учук илдетинин жайылуусудагы күч, алардын саны 1000 кишиге 1 киши туура келет. Бирок 2015 жылга салыштырмалуу бул дартка кабылгандардын саны 7% чейин кыскарган. Сасык тумоодон жабыркагандардын саны өскөн, ал эми менингит менен ооругандар азайган. 2015 жылга салыштырмалуу бул дарттан жабыркагандардын саны 5 эсе төмөндөгөн. Кыргызстандын паспорттору Борбор Азиядагы эң күчтүү паспортторго кирди. Паспорт индекс порталы визалык мүмкүнчүлүгүнүн деңгээли боюнча өлкөлөрдүн паспортторунун тизмесин жарыялады. Казакстан, Кыргызстан менен паспорттору Борбордук Азиядагы эң күчтүү паспорт деп табылды. Паспорттун күчү аны менен визасыз кирүүгө мүмкүн болгон башка мамлекеттердин саны менен өлчөнөт. Казакстандын жарандары визасыз 71 мамлекетке кире алышат. Муну менен казак паспорту 56 орунду ээледи. Бишкекте туура эмес жерге токтотулган унаалар эвакуацияланат. Бул тууралуу эскертмени Ордо калаанын кайгыл милиция башкармалыгы билдирүүдө. Тыюу салынган жердеги унаалар айып токтотмого жеткирилет. Белгилей кетсек, унааны эвакуациялоо кызматы акылуу, айып токтотмо үчүн дагы айдоочулар акчасынан айрылат. Андыктан мындай учурларды алдын алуу максатында жол инспекторлору айдоочуларга эрежелерди так сактап, унааны тиешелүү жерге гана токтотууну сунуштайт. Ташкентте оорукана алдында эс үчүн жоготуп жаткан адамга дарыгерлер жардам берген жок. Ташкенттин тургундары азаттыктын өзбек кызматына улгайган адамдын кыймылдай албай көчөдө жаткандыгы тартылган тасманы жөнөткөн. Тасманын авторунун айтымында ал адам суу болгон жана жүрөгү кармап жыгылган. Окуя жакында эле Ташкенттеги номер 4-чү шаардык клиникалык оорукананын алдында орун алган. Күбөлөрдүн айтымында көчөдөн өткөн адамдар оорукана кызматкерлерине кайрылып, сыртта жаткан адамга жардам көрсөтүп коюуларын өтүнүшкөн. Бирок алар тез жардам чакыруу керектигин айтып чыкпай коюшкан. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.